Туугандар, бул обменкада рубль өйдөрөөк экен. Мынакей, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1.149 тыйын, 1.15 болоюн деп калыптыр. Эми бүгүн жекшемби, достор, эми жекшембиде ушундай. Тенге 0.172 тыйын. Дүйшөмбү, эртең буюрса, көрөбүз. Биз менен болуп туруңуздар. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын ардактуу катталуучулары жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25 январь 2026 жыл, Бишкек шаары. Биз сиздерге курс валюттарды көргөзүп беребиз. Курс валюттар кандай болуп жатат деп жаткан бир туугандар болсо, мына көрүңүздөр. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 70 тыйын, евро жанданып калыптыр. Рубль 1.148 тыйын. Казак теңгеси 0.173 тыйын, түрк лирасы 1.90, кытай акчасы 12 сом 80 тыйын. Мына караңыздар. Видеого лайктан тырс тырс басып көрүп туруңуздар. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Биз кызматтабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен 180 миңден аштык, туугандар. Сиздердин жардамыңыздар менен. Анда эмесе дагы көргөзүп беребиз. Каналга катталыңыздар. Оң тарапта «Подписаться» деген кнопканы басып, коңгуроочуну басып койсоңуздар, биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Анда кеттик. Туугандар, мынакей, азыр банктар жабык, мисалы, бүгүн жекшемби да. Банктар жабык, обменкалар ачык, ачык обменкаларды көрсөтүп атабыз. Кээ бирөөлөр жабык, момундай эс алып атышат. Бул жерде Мурас Профи деген акча алмаштыруу жайы ачык экен. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, евро 100, рубль 1.148 тыйын. Евро көтөрүлүп калыптыр, туугандар. Тенге 0.172 тыйын. Бишкек шаары, Моссоветтебиз. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрсөтүп берип атабыз. Туугандар, бешинчи күнү, жума күнү 1.153 тыйынга чейин чыкты рубль. Анан кайра ишемби күнү түшүп кетти. Азыр эми ушундай эң жогору эле 1.148, 14,9 тыйындан болуп атат. Мына, инвест менен жыйынтыктайбыз. Ушул жерди көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1.148 тыйын. Тенге 0.173 тыйын. Тенге дагы өйдө экен. Мына. Туугандар, аба ырайы жакшы, жылып калды. Кандай болбосун көргөзүп берип турабыз. Сайз ЛТД менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын. Бул жерде рубль ылдыйраак экен. 1.142 тыйындан алып, 1.152 тыйындан сатып атат экен. Бул жерде ушундай.